азыр разминканы баштайлык, биринчи очередде келе разминкага. Мен Салиягын дос, акчы айылын кыздар футбол командасынын капитаны болдум. 2017 жылга чейин атенебиз каршы чыгып, кыздар футбол ойнобойт дегендей кылып, каршы чыккандар көп болду аябай. Биз бирок баары бир деле чогулуп, бир күн чогулсак, бир жума чогула албай ушинтип жүрдүк. Көбүнчө үй тиричилик болуп калды, мал чарбачылык болуп калды. Бирок биздин бактыбызга мындай 2017 жылы USAID ийгиликтүү аймак долбоору менен биздин айыл Акчы айыл өкмөтү иштешип калышты. Биз ушул аркылуу бул футболго кирип калдык. Мен айтам, паспортуң менен коркпо. Токтор, берем. Опыт кырыч мына мына. Мындай чоюп бересиң да канса, э? Ушул ийгиликтүү аймак долбоорубузга келгенде, негизи бизде ушу айыл аймак боюнча 25 приоритеттүү маселе бар деп негизи аныкталган экен. Ошонун ичинен баягы эл баягы балдардын ден соолугуна көбүрөөк көңүл буруп, ушу балдардын ден соолугун ушу приоритеттүү эң чоң маселе деп тандап алдык. Долбоордун өзгөчөлүгү себеп дегенде азыркы жаштар көбүнчө эле азыркы жанакы гаджеттер менен жанакындай бир интернеттен кичине ушул ажыратып өзүлөрүнө баягы физикалык жактан өнүгүүсүнө баягы бир жакшы натыйжа болот экен да. Бул ошону баягы ата энелер ынанып атабыз ошонун баарына. Биз футбол ойноп баштагандан кийин, ийгиликке жете баштагандан кийин бул ата энелер да кыздарыбызды жиберели деп ушинтип калышты. Азыр бизден кийин да кичүү кыздар жаңы баштап атат. Эң биринчи эле бул ийгиликтин башаты катуу тартип, эрк күч экенин баамдап билдик. Биз өзүбүз да ата энебиздин жана өзүбүздүн агайыбыз Казыбек Салиевичтин ишеничин актоонун үстүндө элек. Биздин Акчы аймагында көптөгөн секциялар бар. Ушу бизде көптөгөн мына тренажерный зал ачылган, күрөш залы бар, теннис кружогу бар. Ушу балдар көбүнчө сабактан кийин көчөдө көп баспай, ушу алек болуп, ушу спорт менен машыгышат. Балдар ойлойм, жакшы тарбия алышат, өздөрүнүн ден соолугун чыңайт. Ошондой эле кругозору өсөт. Келечекке өзүлөрү максат коюп, ушундай бир жакшы сапаттарга ээ болот. Мен Жексенбиева Адеми 5-чи класстын окуучусумун. Акчы айылынын кыздар футбол командасынын мүчөсүмүн. 2017 жылы мен анда 2-чи класста окуучу элем. Ошондо эжекелерим ойноп атканын көрүп, аябай тилектенип, тилек койгом. Мен дагы күндөрдүн биринде силер менен тең тайлаш ойнойму деп анан 2019 жылы эжекелерим менен кошо ойноп баштадым. Мен көп максаттарым, тилектерим бар. Мен Кыргыз Республикасынын кыздар футбол командасынын мүчөсү болуп, айылымдан эмес, бүткүл Кыргызстанды ар намысын даңазалап, бүткүл дүйнөгө тааныткым келет.